Салам, достор, каналыма қош келіңіздер. Келіңіздер бүгін сұролар бойынша мынаушындай дамдуу жумшак зонун сочинскилерди чогуу жасайбыз. Алгач камырын жуурып алсак, ал үчүн бизге 1 жумуртка, 1 чымчым туз жана 100 грамм кум шекер керек. Ошондой эле 2 аш кашык каймак кошобуз. 100 граммдай болот. Канчалык майлуу болсо, ошончолук жакшы болот. Бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Жана 120 грамм жумшак ак майды кошобуз. Майлуулугу 72%дан жогору болсо, жакшы болот. Майды кошуп, дагы бир жолу жакшылап аралаштырып алабыз. Ал эми эленген унга 1 чай кашык разрыхлитель кошуп аралаштырып алабыз. Ундун өлчөмү 400-450 грамм болушу мүмкүн. Жумурткаңызга жана ундун өзүнө жараша болот. Суюк азыктарды унга кошуп, эми жумшак кылып камырыбызды жууруп алабыз. Камырыбыз назик, жумшак, бирок колго жабышпаган майлуу камыр болот. Эми бетин жаап 15 мүнөткө муздаткычка салып турабыз. Ал эми толтурмасына 300 грамм быштакты эзип алабыз. Жана табитиңизге жараша 180 граммдай кумшекер кошобуз. Ошондой эле ванилин же болбосо ванилин дамданган кумшекерден 20-25 граммдай кошуп, бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Эми бир жумуртканы агын жана сарысын бөлүп алабыз. Сарысы бетине майлаганга кетет, ал эми агын болсо блендер менен жакшылап чаалып алганыбыз жакшы болот. 1-2 мүнөттөй чаалып алсак, мына ушинтип көөрүп чыгат. Ал эми блендер жок болсо, жөн гана агын аралаштырып да койсоңуз болот. Мага мисалы ушундай жол менен аралаштырган абдан жагат, толтурмабыз аябагандай назик болуп чыгат. Камырды 12-ге бөлүп алдым, ар бири 65-70 граммдан болду. Ошондо бардыгы бирдей тегиз болот. Эми калыңдыгын 4-5 мм кылып, тоголок кылып камырыбызды жайып алабыз. Эми 1 чай кашык толтурмадан бир чекесине салып, бетин жаап коебуз жөн гана. Жана 2 четин гана бастырып, кооздук үчүн чекелерин кесип койсок да болот. Жумуртканы сарысы менен бетин жакшылап майлап, духовканы алдын ала иштетип койдум. 180 градуста эми 20-25 мүнөттөй кызарта бышырып алабыз. Сочинскийде муздак жеген жакшы, ошондуктан муздаганча коюп коебуз. Мына ушундай сонун аябагандай көрктүү, даамдуу жана жумшак биздин сочинскийлерибиз даяр болду. Сөзсүз түрдө жазап көрүңүздөр. Мен ойлойм, сиздерге да жагат деп бул рецепт. Ал эми менин видеом жакса, анда лайк басып, комментарий жазыңыздар. Каналыма катталганды да унутпаңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.